Бишкек мэриясы жол кирени 12 сомго көтөрүүнү сунуштады. Бул демилгени шаардык кеңеш карап чыгат. Бишкек мэриясы маршруткадагы жол кире акысын 12 сомго көтөрүүнү сунуштады. Бул тууралуу борбор калаанын вице-мэри Максим Ситников журналисттерге билдирди. Анын айтымында, бул демилгени эми шаардык кеңеш карап чыгышы керек. Маселе бышып жетти окшойт, бирок бүгүн чечим чыгарып, эртең тарифти жогорулатып жиберүү мүмкүн эмес. Биз жол кирени 2 сомго жогорулатууну сунуштадык. Маршрутка айдоочулары мындан сырткары экинчи катардан кайрылып, жүргүнчүлөрдү каалаган жерден алып түшүрүүнү суранышты. Биз муну дагы карап жатабыз, деди Ситников. Эртең 12-январда Бишкекте маршрутка айдоочулары митингге чыгышы мүмкүн. Булак, Спутник, Чекит KG. Гүлзат Мамытбектин аты китепке киргизилди. «Тур, тура кой, кыргызым» деген мотивациялык сөздөрдүн автору Гүлзат Мамытбек кызынын аты китепке киргизилди. Бул тууралуу ал өзү жазып чыкты. Гүлзат Мамытбектин аты кыргыз тили боюнча жогорку республикалык тесттерге даярдоо китебине кирген. Булак, Факт, Чекит KG.